Ассалому алейкум, амансыздарбы, достор! Мына ушул сиздер көрүп турган B4 Audi буюрса, мына бүгүн келди, сатыкка чыгып жатат. Андыктан алам дегендер сырткы көрүнүшүн жакшылап көрүңүздөр. Биз сиздерге ичини, моторуну, объему 2. Буюрса, ала турган адамдар экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат аласыздар деген үмүттөбүз. Андыктан кеттик, сиздерге сырткы көрүнүшүнү дагы бир жакшылап тартып көргөзөйлү. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Караңыздар, түсү дагы өтө сонун, мындай келишкен, удар жеп, тоголонуп, ушундай бир болгон машина эмес. Андыктан мына сырткы көрүнүшүн көрүп турасыздар. Караңыздар, тегиз. Албетте, майда чүйдө ошондой күзүндө жасай турган иштер бар, бирок толугураак маалымат алыш үчүн экрандагы номерлерге звонок кыласыздар. Азыр мына төрт дөңгөлөгү тең ушундай сонун зимний дөңгөлөктөр. Достор, мынакей, азыр ичин да сиздерге бир тартып көргөзөйлү. Мынакей, дыйкандын машинасы, бир колдуу айдалып жүргөн ушундай Ауди, велюрный салон. Мынакей, ичи дагы таза. Буюрса, алам дей тургандар жакшылап көрүп алыңыздар. Объему 2, тартышы вообще мощный, ходовойлору дагы өтө сонун, балыктай болуп жүрүп турган машина. Айдап, минип көрсөңүздөр болот. Азыр эми моторун да сиздерге ачып бир көргөзөйлү. Мынакей, достор, азыр бул жагынан кандай айтор, ушинтип. Мынакей, достор, моторун да бир жакшылап көңүл буруп көрүп коюңуздар. Мынакей, чашкалары эч кандай бир жылган же кырылган, бузулган, урулган жерлери жок. Ал эми мынакей, тазалыгын да караңыздар. Мотор жагы ушундай, полуоборот жанат, кетиши, жүрүшү бүт жайында. Айтор, жасай турган иши жок, только алган адам айдаш керек, ошол эле. Достор, анан алам дей турган болсоңуздар, экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар. Адрес: Кызыл-Кия, грузовой автобазада турат. Ошондой эле сатам дей тургандар дагы алып келсеңиздер, ушинтип видео тартып чыгарып беребиз жана сатып бергенге да жардам беребиз. Ал эми сатам дегендер, алам дегендер бүт кайрылып, кандай машина керек айтсаңыздар, кайрылсаңыздар, албетте болот.